kaynağam ayal ala elek. Çoğu yaşayız. Meni cüdögön, cüdömüş dese deyit. Jıyna koyodun mu dep kana başka sözler menen ayta beret. Men unçukpayım. Kanday kılışım kerek. Subhanallah. Birinciden kaynağa aytkanga hakkısı jok. Daha jıyıştır, tiyak, piyak da tır. Güyösü aytkanga, güyösü buyruk bergenge hakkısı var. Abi özü kılıversin anda kızmattan. Bu da doğru emes. İkinciden al çoğu yaşaganda bu jakşı görünüş emes bu. Raz misali ушул turmuşka çıkkandan keyin ушул силер turmuş güyöngör özünçө bir bölme olsa dağı özünçө çıkıp жашаш керек. Мейли туганчылык алып кайнага ал misali bir ушул güyöngördün bir tuğan ağası, inisi başka bolgondo dağı şariat özün talabı. Şariat tazalıktın üstünde kurulgan. Tazalıkka buyurulgan. Şeytandın bardık azgıruu жолдорун бөгөт койгон, тоскон. Ошондуктан ишенде келечекте дагы бул турмуш бузулбасын, келечекте дагы ар кандай шайтан ар бир адам менен бар шайтан. Ошондуктан иншалла өзүнчө болуш керек, бул чогу жашаган болбойт бул. Жарым жыл мурун операция болгом, ичим жакшы бүтө элек, суу чыгып турат. Намаз окуп, орозо кармасам да болобу? Эми мындай суу чыгып тура турган болсо, бул үзүргө кирет. Ар бир намаздан алдын дарат алып намаз окуй берет. Her bir namazdan aldın. Birok misali karab duru hazır. Peşim namazga darat aldı o. Asır namazga çeyin, kança Kur'an okusa dağı, namaz okusa dağı, bolu veret. Suçı çıkı verse dağı. Kan çıkı verse dağı. Şey, bu üzürge giriyor da. Birok asırga gelgende daratı canlaş gerek. Makul o şu, Kur'an karmasa bolu veret. Tilavat kılsa, tilavat sajda kılsa bolu veret. Cana başka. Oruzluğa oyumça yem karab görünüz. Nafil orozalarla var hazır. Eğer de kaza ola turgan bolsa, oşol doktor menen kengeş kerek. Eğer de doktor den soluğuңuz жакшы болуп баратат десе, мүмкүн бир уруксат берсе кармаңыз. Болбосо кармабай эле коюңуз. Менин жолдошум наша чөп чегет экен. Өзүн билгениме аз эле болду. Өзү динден түшүнүгү бар эле адам. Жума намазга барат. Үй бүлөсүнө кам көрбөйт. Жөн эле басып жүрөт. Үйдүн кутун кетирбейин деп уруш чыгаргым келбейт. Не деп түшүндүрүштү билбей келем. Эч кимге айта албайм. Экөөбүз тең жумушубуз бар, эки балабыз бар дейт. Аллаху акбар. Туугандар, бул арак, наша, сигарет дегендерчи. Шарият бекер арам кылган эмес. Мен эми сигаретти го макру тахрими бул деле арамдай эле. Ден соолукка зыяны, экономикага зыяны. Бардыгы эле гигиенага зыян, бардыгынан эле бул зыян. Эми нашага келе турган болсок, бунун зыяндыгы сигареттен оорураак. Жаман, адамдын акылы кетип калат. Адамдын акылын сакташ, хифзул акыл, мухафазатул акыл. Бул макасиде шарияда. Шариятыбыздын максаттарынын бири акылды сакташ керек. Насылды сакташ керек. Мал мүлктү сакташ керек. Жанды, ден соолукту сакташ керек. Динди сакташ керек. Ушул 5 шариаттын максаты бар. Ошонун бирөөсү акылды сакташ керек. А бул наша акыл Алла Таалан бекер арам кылган жок. Ушу акылга зыян тиет да эң биринчи. Ошон үчүн ише бунан азыр кандай эме кылыш керек? Дарыланыш керек. Врачтарга дагы көрсөтсүн, тияпкатына карансын. Анан эң жакшысы ошол наша чеккендер менен жүрбөй, ошол чөйрөдөн алып кетиш керек аны. Кандай? 3 күнгө даватка. Же 4 айга, 40 күнгө узагыраак. Ал менен дагы мээнет кылып дагы дуа дагы кылгыла. Анын зыяндуулугун көбүрөөк айткыла. Намаз окуп атып адашып кетсе эмне болот? Эми азыр кандай адашкандай эми? Адашкандай эгерде бир важиптер калып кете турган болсо, жаңылыш саждасын кыласыз дагы бүтүрүп коесуз. Жаңылыш саждасынын жолу мындай. Аттахият абдуху ва расулун окугандан кийин оң жака салам бересиз дагы эки жолу сажда кыласыз. Анан кайра отурасыз дагы аттахият, салават, дуаны окуп эки жака салам берип чыгып кетесиз. Эгерде сүннөттөрдөн жаңылыш болуп калган болсо, ага бүттү, ошол кемчиликтүү болуп кете берет. Жаңылыш саждасынын кереги жок. Фарздар да ылдыйды болуп калса, анда кайра кайталаш керек болот. Хижаб кийип сүрөткө түшүп, соц тармакка жүктөсө жазасы оорбу дейт. Эми болбойт эми мындай, даже хижаб кийип деле соц тармактарга эми канча деген бүткүл дүйнөдөгү миллион эркек көрөбү кандай болот? Ал эми жакшы эмес бул. Жазасы ошол канча адам көрсө ошого жараша болот.